Kengesi, Kırgız Sovettik Sosyalistik Respublikası'nın borporu. Bu layantta 60 yıldan beri, ar yıl sayın, Oktyabr saltanatının jalınduu çakırıktarı jañıruuda. Ленин, Большевиктер партиясы жана Улуу Орус эли деген Константин Устинович Черненко кыргыз элинин жаркыраган келечегине жаңы жол ачып берди. Орус эли менен кыргыз элинин тагдыры түбөлүккө биримдикте. Элдеринин адилет жана бекем биримдиги ичаран тымактан гана жаралышы мүмкүн деп жазылган Ленин кол койгон Россия элдеринин укук декларациясында. Айрыкча жумушчу дыйкандардын мына ушундай биримдигинин натыйжасында гана ар кандай зомбулукка туруштук бере алат. Түркстан менен Петроградтын ортосу кыйлалыс. Ошого карабастан большевиктер жетектеген революциялык күч Birde de ürüş alıp emgekçel birlikte öz koluna duda. Sülüktü deputatlar sovetinin председатели, sovetlerden ikinci siyezine katışkan Bolşevik Daniil Dikanov. İvan Yedryonkin, 1905 yıldağı Moskva götürülüşünün katışı uçtu. Kızılgıya deputatlar sovetinin председатели. Jumuşçulardın jalpı çoğuluşu işkanalarda öz koluna aluunu toktom kıldı. Jalalabad, birlik saldatlardın, jumuşçılardın jana çayrikerlerdin kolunda. Boş, saldatlar, jumuşçılar jana musulman deputatlardan soveti, şahar başçısının uygamağın alıngandığın jarelaydı. Nomer 2. protokol, egindin tartıştığı jönündü. Kapitalist mırzalarga nan payogun beri toktatulsun. Бишпек 1917 жылдын декабрь. Совет бийлигин орнотууда большевик Алексей Иваницын башында турган Чүй Сугат тармагынын жумушчулары негизги күч болуп, Эмен паркындагы жыйын өтүүчү жерде Кызыл гвардия түзүлдү. Шаарда жана уездде бүткүл бийлик солдаттар, жумушчулар жана дыйкандар советине берилсин. Петроградтагы жана Ташкенттеги борбордук бийликке кошулуу жөнүндө бир добуштан токтом кабыл алынды. Бишпек депутаттар советинин председатели Швец Базарный. Кыргыз демократиялык Бухара уюму большевиктер менен биргелешип иштей баштады. Бухаранын башында Кожо Мурат Саргулаков турган. Революция Табалды Жукеев Пудов күнөңдү нечен профессионал революционерлерди түрмөдөн бошотту. Кыргыз жергесинде абал оор эле. Солчул эсерлер менен кулактар Аксуу козголоңун чыгарышты. Бирок шаар туруштук берди. Верныйдан Яков Лагвиненко баштаган Пишпек полку жардамга келди. Аксуу автономиясы ойрон болду. Ошондой эле Нарында жана Пржевальскийдеги актардын козголоңу талкаланды. Жергиликтүү советтер күч ала берди. Партиялык уюмдар чыңдалды. Бирок совет өлкөсү өтө оор учурду башынан өткөрүп жаткан кез болучу. Орус жана мусулман пролетариатына кас болгондорду биз душман деп,
Alemi Jumuşçu Dıykan deputatlarının proletar sovetin çın dilinen koldogondordu joldoş dep jarıyalaybız. Dep aytılgan Türkistan emgekçilerinin Leninge jazgan katında. Aktardın armiyası Türkistan'dı borbordan bölüp saldı. Kırgızstan'dın tüştük tarafında basmaçılık küçöldü. Turuştuk berip, ıntımaktuu bekem turgula. Duşmanga karşı jaltanbastan alga bargıla. Jeñiş biz tarapta bolot. Pomeşikter menen kapitalistlerdin biyligi Rossiyada ele emes, bara bara bütkül dünyada jeñilet. Çıgış frontundagı jeñiştin natijesinde Sovet Respublikası Kızıl Türkistan'a jardamga geldi. Bul jakka Lenin'nin katın alıp, bütkül Rossiyalık borbordug atkaruu komitetinin Türk komisiyası geldi. Men sizlerden Türkistan'dın elderi menen joldoştuk ınak mamile tüzüp, alarga murdagı ulu orus imperializminin üstömdügünün kaldıktarın bir otlu joyunu kaalaganıbızdı dalildeş kerek, dep jazılgan. Sizler, bizdin Türk komisiyabızga zor işeni menen mamile kılууга, bul komisiyaga bütkül Rossiyalık borbordug atkaruu komitetinin uşul niyette bergen direktivaların bekem tutuuga bardık güçtördü jumşoŋordu ötöp ötünem. Ulyanov, Lenin. Lenin'in körsötmelerine negizdenip, Frunze basmaçılarga karşı gürüştün iyigeligen soğuştuk operasyalardan gana emes, halk arasında özü ülgü körsötkön, sayasi massalık tasirdü iş jürgüzüden de gördü. Frunze, jergiliktüü halk arasından ıktardu atriyatlardı uyuşturuğa ündödü. ...1920 may ayında Frunze Kızıl Askerge jergiliktüü ulutlardan 30 000 kişini çakıruu jönünde buyruk berdi. Bul Orta Aziya tarıkında el koldogon ulutluu okuya boldu. Moskva, Kreml, Leninge. Basmaçılar kıyratkan Oş uyezdi, jakında kulpurgan jay bolorna işenip koyunuz. ...1920 güzünde basmaçılar menen salgılaşuu ayrıkça güçödü. Korbaşılar kılmışından korkup toğu tayanıp geçişti. Türkistan frontunun askerlerine buyruk 1920 yıldın 20 yunu. Birimdiktüü, tartiptüü jana işinimdüü bölük katarı Karakırgız divizyonu zor gayrattılıktı görsöttü. Alardın ötögön mınday güjürmen kızmatın zor kubaruu menen belgileş kerek deb esептеймин. Türkistan frontunun komandaçısı Frunze. Gülü sapırılgan jurtuna, hunar kaçkan şarbağına, bülüngön aydına el kaytıp kele başladı. Aldı da turmuştu canıdan kuru millet durdu. Aldıdağı çağı turmuştu kandayça baştaş keregile. Anın üstüne eskinin kaldıkları, jana padışalık koloniyalık ildetleri alık adrese jaşap jatkan Türkistan'da kandayça kuruu keregile. Partiyanın Türkistan'dağı milleti jönündü Lenin, adegende dıykandardın jerin barına bir dey bölüştürüü zaral, ulaktardı güçke salıp baş itürüü kerek. Birlikte işenimdüü komünistlerdin gözemeli arkılu, emgekçilerdin jergiliktüü sovetlerine aste edildik menen birok sözsüz türdü ötkörüp berüü kerek. Uluttuk aŋ sezimge bötönçü etiyat mamile kılıu zarıl. Jalpı millet feodalizmdi kıyratuu. Bizdin eŋ negizgi sayasatıbız eldin zor işenimine ee boluu. Bul eŋ maanilüü. Bolgondo da düynölük maanedegi mesele. Bul meselege ötö kıldat jana bekem boluu kerek. İşenimge bolgon mındai mamile Indiyanın bütkül çıgıştın elinen baamdalat. Oşon üçün bul maselege şalkı mamile kılığa bolboyt. Miŋ ret kıldat bolu kerek. Türkistan borbordug atkaruu komiteti ülkündön gelgen kırgızdarga jardam berüü maksatında karjısına 100 milyon som kredit bölüngön atayın komisiya uyuşturuu jönünde dekret kabıl aldı. El öz jurtuna kayırıp kele baştadı. Çekaraga jakın jerlerde azıp tozgondordu tamak aş menen kamsız kılıu çarası uyuşturuldu. Ürkündön gelgenderge kiyim keşek, mal, ürün, kuruluş üçün jıgaş taş jana jer bölünüp berildi.
Ленин кол койгон бул декрет сугат тармагынын кеңири курулушунун гана башталышы болбостон, падышалык үстөмдүктүн колонизатордук саясатынын калдыктарын жоюу боюнча жер суу реформасынын алгачкы кадамы болуп калды. Граждан согушунун кесепетинен Түркстанда пахта эгүү 5 эсе кыскарган. Ушундан улам Россиядагы кездеме токуучу ишканалар токтоп калды. Пишпек, Пржевальск, депутаттар советте. Түркстан аймагындагы бүткүл пахта ортого алынып, Түркстан жумушчу дыйкан өкмөтүнүн менчиги болуп жарыялансын. Ленин жана Лениндик партия жумушчу табы менен дыйкан массаларын өз ара мамилелерин экономикалык жаңы формалар менен өркүндөтүү маселесине өзгөчө көңүл бурду. Кыргыз жарманкесинде соко менен малалар, эгин сапыргыч сыяктуу ар кыл шаймандар сатыла баштады. Бирок неп элди дыйканчылык шаймандары менен гана камсыз кылбастан, эскирген үрп адат, уруучулдукту, айрыкча бай манапчылыктын эл арасындагы таасирин жоюуга түрткү болду. Волга боюндагы ачарчылык. 1921 жылы июлда Түркбюро Борборго 250 000 пут эгинди тезинен жөнөтүү жөнүндө өтүнгөн Лениндин телеграммасын алды. Ноябрда Кыргызстандын түндүгү гана кургакчылыктан ач калгандар үчүн миллион пут эгин, мал жана акча чогултган. Москва, Кремль, Ленинге. Түркстандын кеңчилери жолдош Ильичтин Волга боюндагылардын ачарчылыкка дуушар болгондугуна кайгырып жаткандыгын сезип, бул кайгыны жеңилдетүү үчүн бардык күчтөрүн чымырканып жумшоого убада беришет. Эл азып тозуп жатса да, окуу жөнүндө, мектеп жөнүндө эңседи. Силер бизди иш башына турууга чакырып жатасыздар, деп жазышкан Токмок уездинин эли өздөрүнүн депутаттарына. Биздин жаңы турмушту курууга катышкыла деп жатасыздар. Бирок сабатсыз болсок кантип курабыз? Окутуп билим бергиле. Ушундан көп узабай Лениндик декрет боюнча Түркстан мамлекеттик университети ачылды. Совет өкмөтүнүн чакырыгы боюнча ар кыл адистеги педагогтор келди. Аялдардын алгачкы уюмдары өз ишин баштады. Кыргызстандын кыз-келин делегаттары Коминтерндин алдындагы чыгыш аялдарынын конференциясына катышты. Аларды Клара Цеткиндин, Александра Калантайдын жалындуу сөздөрү шыктандырып, Надежда Константиновна Крупская менен болгон жолугушуулар эстен кеткис окуя болуп калды. Алдыда боло турган аялдардын съезди чыгыш аялдарынын аң сезимин ойготуп, уюмдашып биригүүгө зор өбөлгө болорун Владимир Ильич баса белгилеп кетти. Убактысынын аздыгына жана оорусунун күчөй баштагандыгына карабастан, Ленин Түркстан Республикасынын ар кыл ишине жигердүү катышып турду. Партиялык документтердин четине жазган анын сын пикирлеринен революциялык иш аракеттин жана марксисттик принципиалдуулуктун күжүрмөн сабагын көрүүгө болот. Түркстан Республикасын башкарууда жергиликтүү компартиянын жана эмгекчил дыйкандардын өкүлдөрүнүн көбүрөөк катыштыруу иши өтө зарыл экендигин Ленин өзгөчө белгилеген. Ал Түрк комиссияга, Түркстан эл комиссарлар совети жана Түркстан борбордук аткаруу комитети менен тыгыз байланышта иштөөнү, аларды комиссиянын иши менен такай тааныштырып, талаш маселелерди борбордук комитетке коюуну талап кылган. Эл өз тагдырын өзү чечүүсү керек. Бул эң негизги маселе. Түркстанда өзбек, кыргыз жана түркмөндөр жашайт. Биринчиден Түркстандын Өзбекстанга, Кыргызстанга жана Түркмөнстанга бөлүнгөн картасы түзүлсүн. Советтердин 10-чу съезинде чыгып сүйлөөгө аны дарылаган врачтар уруксат берерине Ленин ишенген. Социализмге баруу үчүн бардык күч аракетти экономикада чыңоого жумшоо керек деген ал сүйлөй турган сөзүнүн конспектисинде. Бирок Ильичтин чыгып сүйлөөгө мүмкүндүгү болбоду. Ошондой болсо да анын ой максаты жана иши жүзөгө ашты. декабрда советтердин 10-чу съезди СССРдин түзүлүшүн зарыл деп тапты.
1922 yılı 30 dekabrda Sovetlerin bütkül Sayızlık birinci siyezde Sovetlik Sosyalistik Respublikalar Sayızının tüzülgönün saltanatlı ucariyaladı. Oktyabr Revolüsyası jeñip bergen SSR'de tüzüğü jönündegi deklarasiyada bekemdelgen uluttardın teñ kuktuuluğu öz aldınça uluttuk maseleni ali çeç almak emes. Bul üçün Muruntan gelatkan ekonomikalık tengsizdikte, oğumdun jana çarbanın bardık tarmaqtarındagı eskinin sarkındıların bürotolu joyu keregele. Pişpek jana Pirjivalsk uyezderinde jersu reformasın jürgüzü uçurunda, kulaktardı mençigi ortağa alınan jerlerde, elüydün aşık oturuktaşkan kırgız kıştaktarı, ayıl çarba kommunaları, safkozdor, jerdi birgeleşip iştetü şerektikleri tüzüldü. Партиянын жетекчилиги астында дыйкандардын массалык уюму болгон Кошчу союзу кыргыз жана орус кембагалдарын бириктирүүдө, эл чарбасын калыбына келтирүүдө жана кооперациялоо иштерин пропагандалоодо зор роль ойноду. Комсомол ячейкалары түзүлүп, чыңдалды. Пионер отрядтарынын сурнай жаңырды. Партия чарбадагы бир беткей теңсиздикти жоюу үчүн өнөр жайларды сырьё чыккан жерлерге көчүрүүдөн баштады. Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүдө Пишпек Луговой темир жолунун курулушу өзгөчө мааниге ээ болду. Орта Азияга Сибирдин эгини менен тактайы Уралдын станоктору менен машиналар жеткирилип, Советтик республикаларды бирдиктүү эл чарбалык организмге ого бетер бекем баш коштуруп жатты. Жыл, январь. Ленин дүйнөдөн кайтты. Шаар менен айылдарда митингдер жана манифестациялар жүрүп, Алдын кадамдар партияга өтүп жатышты. Мыктылардын мыктылары болгон 500 жумушчу, кедей жана батырактар кабыл алынды. Лениндик чакырык жүрүп жатты. Бул партиянын жергиликтүү калкка кадыр баркы зор экенинин эң сонун далили болуп саналат, деп белгилеген Пишпек уездик шаардык комитети. Лениндин даанышман духуна ого бетер ширелип, советтердин жана коммунисттик ячейкалардын тегерегинде ого бетер тыгыз баш кошобуз, деп ант беришти аза күтүү митингтеринде чүйөрөнүн дыйкандары, Пржевальск менен Нарындын, Талас менен Сүлүктүнүн коммунисттери. Борбордон алыс турганыбыз менен коммунизмдин кызыл туусу ишенимдүү кишилердин колунда. Пишпек. Кетмен саман кыш. Керектүү курулуш шаймандары жок болсо болчу. Элдин территориялык жана административдик чачырандылыгынан жаңы турмушту жоктон бар кылып жаратууга туура келди. Ошондой болсо да, таптык жана улуттук эзүүдөн кутулган элдин демилгелүү күчү улам кубатала берди. Азиянын мамлекеттик түзүлүшү жөнүндөгү Лениндик идеялар Түркстан Компартиясынын 8-чи съездинин күн тартибине коюлду. Жумушчу жана дыйкан массалары колдогон жалпы элдин эркине ылайык 1924 жылы 14 октябрда бүткүл Россиялык борбордук аткаруу комитетинин чечими менен Кыргыз эли Кара Кыргыз автономиялуу областы болуп түзүлүп, РСФСРдин катарына кирди. Кыргыз элинин социалисттик улуттук мамлекеттүүлүгүнүн негизи мына ушундайча курулган. 1925 жылы мартта РКБ менен Кыргыз областык биринчи конференциясы болуп өттү.
алчындыгында Кыргызстандын партиялык уюмунун башталышы болуп, Советтик Кыргызстандын калыптанышында анын экономикасы менен маданиятын өнүктүрүүдө өзгөчө маанилүү роль ойноду. РКПБ борбордук комитетинин куттуктоо телеграммасынан Кара Кыргыз кызматкерлеринин милдети областтын эмгекчи массаларын жалпы элдик ишке туура тартып, улут маданиятын тез көтөрүүдө бийлик менен элдин ортосундагы ынтымак мамилени чыңап кана тең болбой, адамдарга советтик түзүлүштөн патриархалдык феодалдык буржуазиялык түзүлүштөн артыкчылыгын иш жүзүндө далилдөөдө турат. Сталин. Туулуп өскөн областтын партиялык биринчи конференциясын куттуктаймын. Эмгекчилердин муктаждыктарын тейлөөдө советтик система зор мүмкүнчүлүктөрдү ачты. Бирок бул мүмкүнчүлүктөр эмгекчилер өздөрү башкаруу ишине жалпы киришкен шартта гана жүзөгө ашат. Айрыкча иштин ушул жагдай ийгиликтүү болушун каалаймын. СССР Аскер Советинин председатели Фрунзе. Алгачкы өкмөт үйү жаңысы курула баштады. 1924 жылы 7 ноябрда Эркинтоо газетасынын алгачкы саны жарык көрдү. Алы Токонбаевдин Октябрдын келген кези деген ыры кыргыз жазма адабиятында жарык көргөн алгачкы чыгарма. Социалисттик улуттун мындай жетилүүсү жалпы журтка белгилүү боло баштады. Кыргыз тилиндеги алгачкы китептер. Пролетариат диктатурасы, совет бийлигинин милдеттери, жумушчу жана дыйкан мамлекетинин улуттук саясаты сыяктуу Лениндин эмгектерин эл өз тилинде окуй баштады. Кыргыз жазуучуларынын алгачкы китептери, кыргыз жазма адабиятынын башаттары, кыргыз жаш интеллигенциясы, элдин улуттук маданиятын көтөрүү үчүн кыргыз эне тилин өнүктүрө баштады. 1926 жылдын 1 февраля кыргыз эмгекчи элинин талабына байланыштуу бүткүл Россиялык борбордук аткаруу комитетинин президиуму кыргыз автономиялуу областтын кыргыз автономиялуу советтик социалисттик республикасына кайра түзүү жөнүндө токтом чыгарды. 1927 жылы мартта БКПБнын кыргыз областтык 3 конференциясы болуп өттү. Конференция кыргыз областтын автономиялуу республикага кайра түзүүдө республиканын жаңы административдик жана чарбалык райондоштурулушун аяктоодо областтык комитеттин ийгиликтүү ишин белгиледи. Ошол эле учурда кыргыз АССРнин советтеринин уюмдаштыруу съезди өткөрүлдү. Съезд өзүнүн декларациясында областты республика кылып жарыялоо менен Кыргызстандын эмгекчи массалары эмгекчилердин улуу үй бүлөсүнүн ажырагыс бир бөлүгү болуп кала берет жана бүткүл күчүн Советтик Социалисттик Республикалар Союзун чыңдоого жана өнүктүрүүгө жумшайт деп билдирди. Кыргыз борбордук аткаруу комитетинин адресине партия менен өкмөттүн жетекчилеринен, союздук республикалардан, коммунисттик эдралык кыймылдын көрүнүктүү ишмерлеринен куттуктоо телеграммалары келип жатты. Атактуу колбашчынын күтүлбөгөн жерден каза болушу кыргызстандыктарды бөтөнчө кайгыга салды. Ал ушул жерде туулган. Бул жерде анын бала чагы өткөн. Эмгекчилердин өтүнүчү боюнча 1926 жылы май айында бүткүл Россиялык борбордук аткаруу комитети Бишкек шаарын Фрунзе деп атоо жөнүндө токтом кабыл алды. Жаңы үйлөр салынып, завод фабрикалар курула баштады. Орус кыргыз жумушчулары менен бирге Чехословакиялык Интергельпо кооперативи ийгиликтүү иштеп жатты. Ал Лениндин жаш советтер өлкөсүнө көмөк көрсөтүү чакырыгына жооп катары уюштурулган. Советтер союзу жөнүндөгү чындык бул бейиш төрүндөгү турмуш жөнүндөгү жомок эмес. Биз бул жерден ошо жомоктон да ашып түшкөн бир нерсени көрдүк деп жазган Юлиус Фучик. Биз совет жумушчуларынын өздөрү жаңы дүйнөнү, социалисттик жаңы коомду кандайча куруп жатышкандыгын өз көзүбүз менен көрдүк. Совет адамдарына эч ким эч нерсе берген эмес. Алар жоктон барды жаратып, жаңы турмуш курууда. Бир миң тогуз жүз жыйырма жетинчи жылы күзүндө Жалал Абад жана Ош кантонунда жер суу реформасы башталды. Бул ишти Кыргызстан борбордук аткаруу комитетинин председатели Абдыкадыр Орозбеков жетектеди.
Yaşasın Cer Reforması! Batraktardı cana çayrak ellerdi izgen bay manaptar çok olsun. Ceri menen malın caşırgan ezüçülördün betin açalı. Oş kantonunda reformanın 11 günündere 1107 gedegen bıgal cer aldı. Alarga at una, ügüz, ayıl çarba şaymandarı, cana akçalay cerdan berildi. Reforma cürgüsü dögü işlerde, dikandar arasında partiya menen komsomoldun kadır barkı oğa beter östü. Bul bolsa kalkoz kuruluşunun geniri ulaşayışına türtkü verdi. Massalarda siyasi jaktan tardiyalonun gücürmen mektebine aylandı. Partiya, dikandarga artıraptu jardan beri bilen birge, Orta Aziyanın ayıl çarbasının aldına el çarbalık manülü mildetti. SSR tekstil önerjelerin importtık paktığa muhtaj kılıbı o mildetin koydu. Buğa baylanıştu, Rusya'nın tekstil çevir bilen Orta Aziyanın paktaşları sosyalistik mildeş yönünde başka gelişimge kol koyuştu. Moskva, Leningrad, cana Ivanova Vazisir şaharları Oş, Jalalabad, Talas cana Frunze şaharlarında cumhurşu brigadaları menen jabduları jönöttürdü. Jaŋı sektör fabrikalar işleye başladı. Oştogu jarım kustardık jibek üyrüü fabrikası, jibek tokup çıgaruuçu kubattuu kombinatka aylandı. Moskvanın, Ivanova Vaznesenskinin zor tajribalı tokuuçuları, Tüştük Kırgızstandın jüzdögön kız gelinderine öz çeberçiligin üyrötüp atıştı. Ayaldar Sovetinin demilgesi menen bala bakçılar uyuşuldu. Ayaldar konsultasyalarının punktları menen sabatsızlıktı joyu boyunca kurslar açıldı. Frunze'ge algaçkı samolot geldi. Respublikanın hükümetine algaçkı raportu. Prjevalsk, Oş, Narın menen turuktuu abajolun açuu jönündögü algaçkı dolbor. Sovet biyliginin kulaşı jönündö düşmandar 99 jol aytkan ele, birok oktyabrga mına 10 jıl toldu. Respublikanın borborundagı oktyabr demonstrasiyası. Kantip suktanbaysın, kantip sıymıktanbaysın. Birinci beş yıldık. Днепрогэс менен Магнитканын, Челябинск трактор заводу менен Турксибтин 5 жылдыгы. Дүйнөдө эң ири индустриялуу өлкө жетиле баштап, бирдиктүү совет эли түзүлдү. Дал ушул жылдары автономиялуу жаш республиканын РСФСРдин курамында болуп, өлкөнүн кыйла өнүккөн борборлорунан керектүү жардамдарды алып турду. Leningrad'tın emgekçileri Kırgız ASSR'ın şefki alıştı. Alar iş yüzünde Kıraydın ekonomikalı, ilimi jana madari önügüşünün bardık tarmaklarına kaçtı. Respublika Lenin şaharının bir tuğandık jardamına epkindüü emgekiminen cevap verdi. Leningrad Sovetinin genişmesinin toktomunan, Leningrad Soveti tarafından Kırgızstan'da şefki alu boyunca gelişimden atkarlışı kanaattandırarlık jürüp jatat dep tabılsın. Ayıl çarba cumhurçları jönündö malımatlarda kızıl putilovçı, 25 minçi, MTS degen sözdör gücürmen, uran, iyiliktin öbölgösü katarı oğulup durdu. Россиялык революциячыл пролетариаттын өкүлдөрү жалпы ишке бүткүл күчтөрүн жумшашты. Кыргыз айылдарында аларды улуу ага деп аташты. Ошол жылдардагы документтерден. Бизге 25 миңчилер кандай жардам берди? Алар завод менен фабрикалардан алган тажрыйбаларын ортого салып, айыл чарба иштерине эбегейсиз зор пайда берүү менен эле бирге тап душмандарына каршы элдешпес мамиле кылууну бизге үйрөтүштү. Kalkozdor, 25 minçilerden jetekçilik astında bardık çarbalık cana sayasi işlerdi çalık bay ötöp jatşat. Partiya, ayıldardağı sosyalistik kayra kuruğunu ötö kıska müönötte cüzög aşırığa çakırdı.
yarım jartılay göçmen turmuştan oturuktaşuğa ötü, manisi çağınan kırgız el üçün Oktyabr revolüciyası menen gana salıştıruğa bolot. Bul çarbalık madani revolüciya boldu. Элегарту тармагында окууга алда канча ыңгайлуу латын алфавитине өтүү талап кылынды. Аялдарды бүт азаттыкка чыгарбай жана аларды эмгекке тартпай туруп, жаңы турмушту куруу мүмкүн эмес эле. Муну душмандар да билген. Tap kürüşünün maydanında, karavan kıştağında, ayaldardan çıkan kalkozdun alğaçkı predsedatli, Kırgız Borborduk Atkaru Komitetinin müşesi, Joldoş Saliyeva, kurman boldu. Epkindu kalkozşı ayaldardın bütkül Kırgızstandık birinci siyezdi. Kulaktardın, baylardın, cana manaptardın kuyruklarının kalkoz kuruluşunun cengişli yürüyüşün geçengde tüge, bizdin kalkozduk Katarlarımızdın ırkın buzuğa karata jasağan hareketleri oyrun bolat, dep bildirdi. Kalkozdor menen sapkozdor çıngdala berdi. El çarbasının bütündöy bir jaŋı tarmaktar ösüp çıktı. Jılkı çarbasının önüktürüdü biz bolşevikterçe kürüşüge tiyişpiz, dep jazgan Sovetler Soyuzunun marşalı Semyon Budyonnyy Kırgızstandın jılkı çarba kızmatkerlerine. Sovettik Kırgızstan jılkı çarbasının önüktürüü boyunça Sovetler ülkesinde en aldıngı respublikalardan biri boluğa tiyiş. Kalkoz jana sapkozdordo sütü köp saap aluu, köp jün kırkıp aluu, bul çarbalık gana masele emes. Bul sayasi masele, tap kürüşünün maselesi. Bul ulut sayasatının maselesi. Antkene al 100 miŋ degen malçılardın, bayırtadan kelatkan kesipçiligi menen baylanıştuu. Uşundan ulam, çarbalık tüzülüştü tüp tamırınan kayra kuruu işinde, alıskı jaylooloorgo ayrıkça köŋül buruu milletin partiya aldıga koydu. Alıskı jayıttarda jaylo sovetleri tüzüldü. Mında, boz üylerdögü kızıl burçtarda eskiliktin sarkındıları çettetilip, jaŋı turmuştun jaŋı ürüşü baştaldı. Uluu akın Toktoğuldun Lenin jönündögü alğaçkırınan baştap, el kadırlagan ırçılar, muzikanttar, sovet biyligin, sosyalistik jaşo örnögün daŋazalagan işenimdüü ügütçülerden boldu. Ушинтип кыргыз профессионалдык искусствосу башталды. Манас эпосун изилдөөгө, жазып алууга жана басып чыгарууга совет бийлигинин тушунда гана мүмкүнчүлүк болду. Элдин маданий туу чокусу болгон бул эпос совет бийлигинин тушунда гана советтер өлкөсүнүн бардык элдерине таанымал болуп, дүйнөлүк маданияттын казынасында өзүнүн татыктуу ордун ээледи.
Kırgız teatrı tüptürü başladı. Al eskinin kaldıklarına karşı turgan, jağını kalıptandıruğa övülgü bolğun ölbös öçbös Gogol'dık satiriğa, orus jana dünyalık klassikanın başka çıkarmalarına kayrıldı. Кыргыздын чыгармачылык шыктуу жаштары Москвага, Ленинградка окуу үчүн жөнөштү. Орус маданияты менен искусствосунун көрүнүктүү ишмерлери баа жеткис көмөк көрсөтүштү. Музыкалык драма театры, Кыргыз мамлекеттик филармониясы жана музыкалык мектептер ачылды. Мурда ойго да кирбеген мындай окуялар жаш республиканын маданий турмушундагы кадиреси, демейдеги көрүнүштөрүнө айланды. Ленин, Совет бийлигинин алгачкы учурунда Түркістанга сыр ёлук ресурстарды изилдөө үчүн окумуштуулар менен геологтордун тобун жиберүү жөнүндөгү буйрукка кол койгон эле. Хайдаркандын сымабы, Кадамжайдын сурмасы, таш көмүр менен нефт кендери, мына ушунун баары жаш республиканын өнөр жайынын гүлдөшүнө, анын жумушчу табынын калыптанышына кызмат өтөөгө тийиш. Академиктер Ферсман, Щербаков сыяктуу белгилүү окумуштуулар Кыргызстандын түстүү металлургиясын өнүктүрүүдө гана эмес, кыргыз геологторун, изилдөөчүлөрүн жана генчилерин даярдаган. Көк жаңгакта таш көмүрдө жаңы шахталар ишке кирди. Кыргыз шахтёрлору менен бирге Москванын метро куруучулары жана Донбасстын өткөрүүчүлөрү коюн колтук ташып иштешти. Республика өлкөдөгү сурма менен сымаптын башкы өндүрүүчүсүнө айланды. Көмүр боюнча Орта Азиянын отун очогуна айланды. Кыргызстанда канчалык көп курулуш курула баштаган сайын, жол, катнаш, транспорт маселелери ошончолук зарыл боло баштады. Өкмөт Фрунзе Рыбачи темир жолун курууну тездетүүнү, Ысык Көлдү кубаттуу эки кемени курууга токтом чыгарды. Партиянын күчү анын ураандарын турмушка ашырууда, массаны большевиктерче уюштура алгандыгында. Барынан мурда, партиянын жетекчилиги астында алдыңкы өнөр жай борборлорунун жардамы аркылуу, артта калган элдер капитализм стадиясын аттап өтүп, социалисттик келечекке ишенимдүү кадам шилтей алышы мүмкүн деген лениндик жобону турмушка ашырууда. Кыргыз жергесиндеги алгачкы мугалимдер институту. Бардыгы тең биринчи жолу. Күндүзү окуу, кечинде ордендүү акын Жусуп Турусбековдун Ажал ордуна аттуу алгачкы музыкалык драмасына чогуу баруу. Ошол жылдардын документтеринен адистерди Москвадан алабыз. Бирок Москва бүткүл союз үчүн жетиштүү сандагы адистерди даярдап бере албайт. Ошон үчүн бир гана лаажы керектүү кадрларды өзүбүз даярдап чыгарууга тийишпиз. Айыл чарба техникумдары жана мектептер ачылды. Айыл чарбалык билимдерди алууга өтө кеңири чөйрөнө. Айрыкча жаштарды тартуу максатында курстар жана семинарлар уюштурулду. Чүйрөнү
Kolxozlordun jetilüüsü menen ele bul ürün ölkönün negizgi kant kızılça aymagına aylandı. Kalinin rayonundagı 3-ünçü internasional kolxozunun zveno başçısı Şair Bütezekbaeva menen anın Sokuluk rayonundagı kurbusu Елена Пономарева ар гектарынан 1200 центнерден кант кызылчасын алышып, дүйнөлүк жетишкендикти көрсөтүштү. Шайыр бүбүнүн тагдыры Тагыры Кыргызстандын тагдырына окшош. Тезекбаева 1936 жылы 5 декабрда Советтердин бүткүл союздук чукул чакырылган 8-чи съездине делегат болуп, жеңип чыккан социализмдин конституциясы үчүн Кыргыз автономиялуу республикасын Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасына кайра түзүү үчүн добуш берди. 1937 жылы мартта Советтердин бүткүл Кыргызстандык чукул чакырылган 5-чи съезди Кыргыз СССРнин конституциясын бекитти. Ошол эле жылдын июнунда Кыргызстан Компартиясынын 1-чи съезди болуп өттү. Съезд өзүнүн резолюциясында Кыргыз Республикасынын автономиялуу республикадан союздук республикага ВКПБнын областтык уюму Кыргызстан Коммунисттик Большевиктер партиясы болуп кайра түзүлүшү партиянын борбордук комитет тарабынан көрсөтүлгөн зор ишеним акция экенин баса белгиледи. Бул акт Кыргыз Совет Республикасынын мамлекеттүүлүгүн андан ары чыңдоону камсыз кылып, Советтер Союзунун бардык элдери менен бир туугандык достукту ого бетер бекемдерин ырастады. Суверендүү республиканын борборунун алгачкы күндөрү. Мурдагы уездик шаарча фабрикалык, заводтук адистерге ээ болуп, административдик борбор гана эмес, бүткүл Кыргызстан сыймыктанарлык коомдук маданий борборго айлана баштады. Республика Кыргызстандын адабияты менен искусствосунун Москвадагы 1-10 күндүгүнө даярданып жатты. Бул 10 күндүк маданий турмуштун гана окуясы эмес, социалисттик куруунун бүткүл өлкө алдындагы отчёту, ошондой эле совет элдеринин бир туугандыгынын, кызматташтыгынын жаркын майрамы болду. Москва, Казан вокзалы 1939 жылдын 16 майы. Муса Байетов эсимде. Республиканын сүрөтчүлөр союзунун уюшулганына 5 гана жыл болсо да, кыргыз живописинин көргөзмөсү ачылды. Кийинки мезгилге чейин өзүнүн музыкалык театры болбогон кыргыз эли деп жазган ошол күндөрү СССРдин эл артисткасы Нежданова азыр бизди чыныгы элдик опера Айчүрөк операсы менен кубандырды. Опера бизди өзүнүн көркөмдүгү менен гана толкундатпастан кыргыз элинин эпостук эң сонун үлгүсүн ачып берди. Бүткүл союздук староста Михаил Иванович Калинин Күнөстүү Кыргызстандын уулдары менен кыздарына өкмөттүк сыйлыктарды тапшырды.
el dostuğu bul eldik talantlardın soğul bos bulaqtarın açığa zor türtkü beret. Alatoo aymağında ulu orus elinin dostuq jardam menen öz baktımızdı taptık. Dedi Sayra Kiyizbayeva Kremlde bolğun qabıl aluuda. Muratalı Gürümkeyevke orden tapşırıldı. Ulu jol, çoğ jol, bul sözdür Kırgızstan üçün simvoldık kan emes, konkrettü da manige ev oldu. 1940 yılı dekabrde VKPB Borbordu Komiteti menen SSR El Komisarlar Soveti Frunze, Susamır, Oş avtomobil jolun kuruu jönünde toktom kabıl alıştı. Doğulu aymaktın murda kattaşıwa kıyın bolgon tündügü menen tüştügünün alıskı bulun burçların biriktirüğüne isegen eldin ev hakkı tilegi geldi. Ulu toktogul özünün ırlarının birinde mındayça jar salat. Emgek menen erkine, jetken eldi karaçı, ıntım aktu, ırıstu, özkün eldi karaçı, urmat menen Leninde süygün eldi karaçı. Bul saptardın kuunak işenimi, bütkül Kırgızstandı jalp eldik kuruluşlarga ündögön. Sosyalistik koomdun uyuşturuucu jana bagıttoochu güçü bolgon komünistler, partiyalık kızmatkerler adattagıdai ele birinci katarda boluştu. Ar bir mınday kuruluş, Lenindik ulut sayasatı turmuşka aşırgan Sovet elinin dostuk mağızının, sosyaldık optimizminin janduu elesi boldu. Maşinalar Susamırga bagıt alıştı. Kırgızdın darkan jolunun en tatal aşusu bakındı. Ar bir mınday jeñiş özünçü mayram. Alemi gazetlerde bolsa soğuş hareketlerinin gündölügü, Evropadagı jana Aziyadagı soğuş apatı jönünde suuk kabarlar payda bolup alıp jatty. Soğuş kaarı mekenibizdin çek arasına jakındagandan jakınday berdi. Elibiz soğuş korkunuçuna Osaviakimdin oğatılıuçu öñüttörü menen Varashilov atçandarının eskadrondoru jana kulupları menen joop berüüdü. Kırgızstandagı rayonduk asker komisariyattarının komandirleri çakıruu punkttarına mınday bilimdüü, mınday dayardıktuu jaştar murda eç kaçan gelişpegendigin belgileşti. Республикада элге билим берүү зор иш аткарды. Эми алды да өтө маанилүү милдет. Кыргыз жазмасын латын алфавитинен орус алфавитине көчүрүү милдет турду. Жаңы алфавитке өтүүнүн пайдасы кыргыз элинин маданиятын орус элинин жана биздин өлкөбүздүн башка элдеринин маданияты менен ого бетер көбүрөөк жакындашууна көмөк боло тургандыгын партия баса белгиледи. Кыргызстан Компартиясы социалисттик курулуштун алгачкы күндөрүнөн эле Lenin сүйлөгөн орус тилине, советтик улуттардын жана калктардын интернационалдык баш кошкон тилине зор көңүл бурду. ВУЗ, Дувал газета, Асавиахим, Аэроклуб сыяктуу ондогон жүздөгөн жаңы сөздөр миллиондордун жандуу тилине агылып кирип, тил байлыгын ого бетер байытты. Фрунзе'деги аэроклубтун учкуч окуучусу Алиевдин газетага жазган катынан. Кыргыз өспүрүмү эски заманда минтип канат байлап, тууган жердин аска тоолорунун үстүндө бүркүттөй айланып учам деп ойлой алат беле. Кандай гана кеңдик, убангандан ырдагын келет. Эркин Adilet turmuştun 60 yıldığın belgülü ömenin. Degen Kırgızstan Kompartiyasının Borbordu Komitetinin birinci sekreteri Turdakın Usubaliyevich Usubaliyev. Biz, elibizdin turmuşunun jıl bayanın sürüştürgön esöptü çegin unutpayız. Bizdin emneden baştağanıbızdı. Bizdin çınığı erkindikke, jana bak taalayga jetişibizge kimdin jardam körsötkendigin. Ançalıs emes, jakındere bizdin toolu aymağıbızda, atügül oygo da gelbegen,
мурда болуп көрбөгөн социалдык экономикалык кайра куруулар кимдер аркылуу чындыкка айлангандыгын, мына ушлардын бардыгын биз жакшы билебиз жана эч качан унутпайбыз. May. 4 yıldan keyin bul gün jeñiş günü bolot. 1941 yılın 9-cu mayında Respublika Otuzadır kanalın kuruunun ayaktalışın jana Çoŋçuy kanalın kuruunun baştalışın bütkül eldik mayram katarı belgilep jatkan. 22-nji iyunda Çoŋçuy kanalının birinci gezegin ayaktoogo sanaluu gündör kalgan. Быйылкы жыл деп жазышкан газеталар советтик Кыргызстандын тарыхына элдик зор курулуштардын жылы катары кирет. Тынчтык турмуштун акыркы минуталарына чейин бүткүл эл так ушундай болот деп ишенишкен эле.